Tuğra 30 yıl mürün uşul günü bizden Jogorku Kengeştin parlament Jogorku Kengeş egemendik közgarandık mamlekettik közgarandık sönündü deklaratsiya kabıl algan. Ошондон бери мына биз көзгарандык суверенитеттүү мамлекет болуп келатабыз. Башыбыздан кыргыз эли, кыргыз мамлекети ысыкты дагы, суукту да өткөрдү. Жолубуз дайыма эле шыдыр болгон жок, көп кыйынчылыктарды басып өттүк. Бирок ошого карабастан же негизги жетишкендиктердин бири деп белгилеп кетчү, бул биздин мамлекеттин, кыргыз мамлекеттин көзгаранды суверенитетин сактап келдик да, эң биринчиси. Экинчиси, ошол көп улуттуу биздин кыргыз мамлекет, көп улуттуу кыргыз элинин биримдигин, ынтымагын сактап келдик. Албетте, өйдүлдүйлөр дагы болду, бирок ошого карабастан мен ойлойм, азыр дагы кыргыз мамлекети, кыргыз эли ошол кыргыз мамлекеттиликтин түптөп бекемдегенге көз карандыкты бекемдеген мындан ары да салым кошот болуш керек. Экинчиси албетте бул баягы ошол көп улуттуу элдин достулугун дагы бекемдешибиз керек. Анан албетте элдин жашоо турмушун, өлкөнүн экономикасын өнүгүүгө бүт кыргыз эли баягы өз салымын кошуш керек. Эми бүт президенттердин баары эле колунан келишинче акылына жараша, тажрыйбасына жараша, билимине жараша иштегенге аракеттеништи колунан келишчи. Эми баягы тигил кыйын, бул кыйын деп айтууга азыр өтө эрте. Мен ойлойм, тарых өзү өз учурунда өзүнүн ар бир жетекчиге, ар бир президентке өзүнчө мындай баа берет болуш керек.